Көңүл буруңуздар! 9 жаштагы Сумаяны табууга коомчулуктан жардам сурайбыз. Жалал Абад облусунун Сузак районуна караштуу Сузак айылынын тургуну, 2012-жылы туулган Хосилжанова Сумая Өткүрбековна 2021-жылдын 18-ноябрь күнү саат 12:40 чамасында мектепке окууга кеткен бойдон дайынсыз болууда. Учурда 9 жаштагы Сумаянын жүргөн жерин аныктоого мүмкүнчүлүк болбой жаткандыгына байланыштуу туугандары жана милиция аны табууга коомчулуктан жардам сурайт. Белгилери: бою 120-130 сантиметр, өңү кара тору, чачы кара кыска, кашы көзү кара, арык дене түзүлүштө. Дайынсыз болуп жаткан Хосилжанова Сумая Өткүрбековна тууралуу кандайдыр бир маалымат болсо, экранда көрсөтүлгөн номерге кабарлап коюңуздарды суранабыз. Алдын ала көрсөткөн жардамыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз.